Эжеке, картошканы сколько сказали? Морковка, горох. Оливье — жаңы жылдык дасторконго коюлуучу эң башкы символ болгон салаттардын бири. Мындан улам биздин редакция базарга келип, оливьеге кетчү продуктылардын баасын билип көрүүнү чечти. Картошканын килограммы 50 сомдон, сабиздин килограммы 40 сомдон, укроптун бир топтому 20 сомдон. Эгерде сизге оливьени сатып алуу жеңил болсо, анда Ош базарында жашылчалар менен оливьенин килограммы 350 сом турат экен. Жашыл буурчактын бир банкасы 40 сомдон. Ушундай чакадагы майонез 220 сомдон. Жумуртканын бир штугу 9 сомдон. Колбасанын орточо баасы 170 сомдон. Туздалган бадыраңдын килограммы 120 сомдон. Ош базарында койдун эти 430 сомдон өйдө сатылып жатса, уйдун эти, сулп эти 650 сомдон.